Табият эненин курсагында тагдыры жана башкасы жазылат. Ошол баланы мына Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф деген муфтий өткөн Өзбекстанда, 3-4 жыл болду өткөн, өтө чоң аалым, дүйнөлүк аалымдардан. Ошол кишинин энесинен сураган экен: «Эмне үчүн балаңыз мынчалык деңгээлде?» десе, «Мен бир жолу дагы салаватсыз жана бисмилласыз жана дааратсыз баламды эмизген жокмун», — дейт. Даарат менен түндө ойгонсо дагы даарат алып, салават, бисмилла менен баласын эмизчү дейт. Ошон үчүн ошол бала ошол деңгээлге жетти. Табият бөлөк, тарбия бөлөк. Караңыз, эми менин табиятым ушундай жаралып калган экен. Анан мени бирөө тарбияласа, экөө бир жерге келип, адам адам болот. Табият менен тарбият бир болуш керек. Бирок кээде эмнеси болсо дагы, могу тарбиятты өз адамдын өзүнүн түзүлүү табияты жеңип кетет. Эки дос болот экен, айтат экен, экөө мелдеше кетет. Бирөөсү айтат: «Мен циркте иштейм, — дейт, — мен мышыкты ушундай үйрөтөм, — дейт, — мышыкты мен мышыкты мындай тик тургузуп, адамга окшотуп, анан асманды каратып, мурдуна шамчыракты тургузуп, күйгүзүп коем. Ошол мышык сахнаны айланып жүрө берет жана шамдын тамчылайт го, агып кыймылдаса тамчылайт. Ошентип мурдуга бир тамчы түшүрбөй, мышыкты ушинтип айлантырып коем», — дейт. Экинчи досу: «Жок, буга ишенбейм, болбойт, ооба болосуң», — деп. Анан белгиленген убакыт келет, жанагы досу чыгып, мышыкты үйрөтөт, тургузат, шамчыракты мурдуна тургузат, анан аны күйгүзөт. Анан ал тамчылата койбой басып жөнөйт. Анан жанагы көргөнү келген досу могу жеңине чычканды ала келген экен, мынтип кое берип жиберет, көзүнө көргөзүп туруп. Анан мышык чычканды көздөй жөнөйт, шам дагы, от дагы тиякта кулап калат. Ал мышыктын табияты чычканды кууш, ошол үчүн жаралган да. Аны тарбиялаган ошол чычканды көргөнгө чейин эле да. Чычканды көрдү, болду, калды, бар жок. Ошондуктан адамга табияты түз куралып калуу үчүн, табияттан балаңыз аалым болсун, табияттан балаңыз жетекчи болсун, окумуштуу болсун, көп көп ийгиликтерди жеткен президент болсун балаңыз, кызыңыз дагы чоң ийгиликке жетсин, сиз курсагыңызда жаткан келечектеги балдарды азыртан адал оокат менен тамактандырыш керек. Адал оокаттын балага өтө чоң таасири бар. Кажа 5 жашар баланы жетелеп келип сураганда, не деди? «Качан тарбиялайын?» — десе, «6 жыл кечигипсиң», — деди. Сен төрөлө мурда тарбиялай башташың керек эди. Ушуга окшош бир окуя: бир кемпир карышкыр менен улакты, бөлтүрүк менен улакты кошо багат экен. Экөө чоңоюп, бир үйдө жашайт. Анан бир жака барып, айылга барып келсе, жанагы карышкыр эчкини жеп салыптыр. Ошол жерде кемпир айтып турат дейт: «إذا كانت التباع تباع سوء فلا أدب يفيد ولا أديب». Эгер бул карышкырдын табиятындай табият өзү негизинен эле жаман болсо, ага адеп берүү дагы, адеп үйрөтүү дагы пайда бербейт тура деп. Балаңызды күнөөлөр менен, арам оокат менен, жаман мындай чөйрө менен, жамандык менен, табиятында жасалып аткан, ошо Алла Таала эненин курсагында жаралып аткан учурда эле табиятын карышкырдай кылып бузуп койсоң, кийин төрөлгөндөн кийин аны адебиң дагы, адеп үйрөткөнүң дагы пайдасы жок болуп калат деген маани.